Жалал шаарынан 190 квадрат метр түзгөн кенен жер үй сатылат. Үйүбүздүн дареги Кугарт микрорайону, Адыш Кочкоров 13 дарегинде жайгашкан, туугандар. Бул жерге мектеп, садик, парк, баардыгы аябай жакын, коммуникациянын баардыгы центральный, газ, суу, свет, канализация, баардыгы бар. Жер аянты 6 сотикти түзөт, туугандар. Корообузга кирип келгенде түгүс чашка, үстү тосулган. Бул жакта сөрү жайгашкан экен. Сол тарабыбызда болсо жашылдандыруу зонасы, туугандар. Мунун аркасында огород кылсаңыздар болот, мөмө дарактар эгилиптир. Үйүбүздүн аркасында болсо очоккана навеси жайгашкан. Үйүбүздү байкасаңыздар болот, полный панорамный айнектер коюлуптур, туугандар. Дышащий жыгач айнектер экен. Болгондо дагы аябай, булар, билсеңиздер керек, кымбатыраак болуш керек булар, чем пластикке караганда. Панорамный айнек жыгач менен кылыш кыйыныраак. Үйүбүзгө кирип келгенде чоң болгон, кенен болгон холл жайгашкан, туугандар. Полдору жыгач, дубалдары обой. Бул тарабында бизде кухнябыз жайгашкан. Кухнясы дагы аябай кенен, көрүп турсаңыздар болот. Үйдүн ичинде отоплениясы бар, көмүр менен жагылат экен. Бул жакта дагы бир бөлмөсү жайгашкан. Ичтери аябай кенен, айтып кеткендей эле, 190 квадрат метр түзөт. Негизи өзү төрт комнатадан эле турат экен, төрт беш комнатадан, бирок баардыгынын иштери чоң чоң экен, туугандар. Бул жакта спальный комнатабыз жайгашкан. Ичин көрүп турсаңыздар болот, баардыгы таза. Полдору аябай жакты мага, полдору жыгач пол экен, айнектери дагы жыгач айнектер. Бул жакта бизде санузел жайгашкан. Так, көрүп турсаңыздар болот, ичинде теплый полу бар. Бул жерибиз болсо кладовка экен. Бул жак үйдүн аркасына, очокканага чыгуучу черный вход, мындайча айтканда. И бул жерибизде гостевой комнатабыз. Конок үй, туугандар. Бул жагындагы ремонттор аябай жакшы. Баасына келсек, баасы 200 000 доллар. Документ тарабынан баардыгы так. Кимге кызык болсо, биз эс номерлерин калтырдык, байланышып келип көрүңүздөр.